Южный магистраль, 7-Апрель көчөнүн кесилишине жакын жерден, Көк Жардан ушул үй сатылат. Жакшы жери, природный газ бар, жолдор асфальт келген экен, үч фазалуу электр энергиясы дагы бар экен, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй Бишкек шаары, Көк Жарда жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Южный магистраль жана 7-Апрель көчөнүн кесилишинен чыгышты карай жүрөсүздөр. Нурмамбетов көчөдөн солго бурулсаңыздар, сатылуучу үй жайгашкан. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы. Дарек: Бишкек шаары, село Көк Жар, Нурмамбетов көчөсү 40/1 даректе жайгашкан. Участогунун аянты 5,5 соток. Түштүк чек арасы мына бул жерден, түндүк чек арасы тиги кошунанын пескоблоктон болгон заборуна чейин. Көчө тарабы, туугандар, 16 метр экен. Анан жолдор кенен асфальт, природный газ бар экен, үч фазалуу электр энергиясы бар, суусу бар, туугандар. Райондун мынакей көрүнүшү. Мектеп боюнча айтсак, мектеп, бала бакча, бул жерде билимкана, бул жерде кыргыз Japan school деп коюптур, ушундай дагы мектеп бар экен. Андан ары короосуна киребиз. Бул жерде 200 квадрат метр болгон эки этаж үй, плюс 100 квадрат подвалы дагы бар экен. Бул жагында болсо 40 квадрат метр болгон времянкасы. Азыр анда ички тарабын көргөзсөм. Анан чек ара мынакей могу жерден болуп калат. Могунан бери жагы участок 5,5 соток, и бул времянкага чейин, бул жерде машина коюуга жол кылсаңыздар дагы, чек аранан 6 метр аралык бар. Документи кызыл китеп, керек документтин баары ээсинин колунда, келсеңиздер, карап көрсөңүздөр болот. Эки тараптан чыккан моундай тепкичтери. Бул үйдүн кире бериши мынакей, бул жерден каалаган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Экинчи чыгып кеткен тепкичтер. Бул жагында болсо мынакей кухня, тамактануучу бөлмөсү, кухонный мебелдери, туугандар. Газ киргизилген, газ бар. Бул чоң эшиктен кирсек, бул жакта зал жайгашыптыр. Залдын батыш тарабынан, чыгыш тарабынан терезелер орнотулган мынакей. Андан ары бул жерде болсо биринчи этаждагы санузел, кир жууган машинанын орду, раковина, туугандар. Эми сиздерге экинчи этажды көргөзөйүн. Бул мынакей үйдүн экинчи этажы. Катмансыздардай ремонт, түштүк тараптан чоң терезеси. Бул жагында мондай бир бөлмө мынакей. Так, андан ары бул жагында дагы бир спальный бөлмөсү и бул жакта балдар бөлмөсү окшойт. Жана ошондой эле бул жакта ванна, душ, ажаткана, унитаз, раковина, аристон орнотулган. Андан ары бул сатылуучу үйүбүздүн чыгыш тарабынан көрүнүшү, туугандар, мынакей. Түндүк чек арасы аркы кошуна ортодогу заборго чейин болуп калат. Үйдөн кийин дагы заборго чейин аралык бар экен. Эми времянканын ички тарабын көргөзөйүн. Үч фазалуу электр энергиясы бар, туугандар. Электр энергиясы менен иштеген бир техника болсо, кенен колдонсоңуздар болот. Так, бул жагында мынакей времянкасы. Эми подвалын көргөзөйүн. Подвал дагы 100 квадрат экен, туугандар. Отопление газовый котел менен үйдү жылытат. Окей, бул азыр склад катары колдонулат экен. Подвал менен этаждын ортосунда мындай плита, туугандар. Так, мынакей ушундай эки бөлмөдөн турган чоң подвалы. Бул үйдүн баасы, туугандар, 245 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашуу, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0709 74 28 48, 0709 74 28 48. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.